Саламатсыздарбы! Мен ушул ipweb.ru боюнча дагы кичине маалымат берейин дегем. Бул ipweb дагы жакшы сайт экен, акча чыгарганы, акча иштегени. Мунун үчүн сиздер, мен описанияга эме таштап коемун, ссылка. Ошол ссылканы басып улантсаңыздар болот. Күн санап эми жөн эле отурбай басып иштесек, мен мисалы 2 күндө тапкан акчам 22 рубль. Ага чейин бул сайтты карабаптырмын деле. Азыр дагы бир задание аткарып, кандай заданияны иштетишти үйрөтүп кетейин. Андан кийин акча чыгарып, могул 22 рубльду чыгаралы. Өзү минимальный сумма 3 рубль, 3 рубльдан жогору чыгарсаңыздар болот. Мына, мисалы, Телеграм могул жерде задание бериптир: «Подпишитесь на канал, сделайте скриншот, подтверждающий подписку», — дейт. Значит, бул жерге азыр могу Телеграмды басабыз дагы, подписка болобуз. Азыр мен подписка болом, присоединиться и скриншот кылабыз. Кайра назад болуп, жанагы жерге барабыз. Ой, жыгылып түшпө, кызым. Мына, эми могул жерге ошо азыркы скриншот кылган сүрөттү коебуз дагы, подтвердить кылабыз. Азыр неме болуп атат, подтвердить кылабыз. Все, бул а нет, ошибка болуп калды эмнегедир. Кийинки заданияны аткарып көрөбүз да башкадан. Могу Телеграмга дагы азыркыны эле кайра берди окшойт го. Ошо азыркыны эле кайра бериптир. Назад болобуз, могул жерге ушул азыркы скриншот кылган сүрөттү жүктөйбүз. Бат баттан иштесеңиз, бат эле чогулуп калат акча. Мына, алды, спасибо деп. Андан кийин да могу, эгерде менде LinkedIn жок, LinkedIn деген сайт, мен Твиттер, анан көбүнчө Инстаграм, Телеграм аркылуу иштейм. Твиттерде могул жерге азыр неме болгула дептир, кошулгула дептир ушуга. Моуну дагы көрсөтүп кетейин. Бул жерде могу кошулабыз, кошулуп туруп скриншот кылабыз, кайра назад. Азыркы скриншот кылганды могул жерге дагы жүктөйбүз. «Прикрепить скриншот» деп турат. Мына, задание вообще түгөнбөйт, задание бериле берет. Канча көп аткарсаңыз, өзүңүзгө жакшы. Аткарам десеңиз, аткарып кете берсеңиз болот. Азыр кийинки видеодо мен эми акчаны кантип чыгарышты көргөзүп кетейин.